Эртең видеого чыгасың, уялбайсың. Тарт, тарт анан. Атасы өлгөн деген анан сакал коет деп. Көрүп эле. Ой, Анан ой, аксакал. Бул сакалы тиешеси. Атам мага жооп бербейт. Атама мен да жооп берем. Жооп берем, бирок Манастын китебин окугула. Түшүндүм. Муну айтпасак, эртең күнү 18 жаштагы. булар ойлогондой эмес. Шеф, Жок, келдикпи? Арген. Жарайга. Үйгө барганда жеңем местаңы көрсөт. Ой, өлгөндө. Койчу. Атаң бар экен, чоң адам бар экен. Сен мени калбашы. Эй, калбашы. Кара. Жакын болсо ургусу келет. Монда жеге өчө калды, чеге. Жакшы көрөт. Эрке жатыр. Бактылуу бол. Көрүк бодо болсоң да. Сиз ким болуп иштегенсиз? Мен Бандит сен, мен бандит. жүрөк ишим. Бандит. Берчи атаң, сен мен кармашып болуп калдым. Ана. Зейін ауырғаннан Кудай берет дегеннен айырылыш керек. Билими ошо, мен ошо айтайын. Мына жаран атасы беш сабакта болсо менен жаштарды өлтүрөсүңөр. Окуасың деп. Буларды биз Араб окуун болсун деп. Окусун, өссүн. Мен ошо. Оку, өссүн. Давай. Орусча окусун, англисче окусун. Ай, Манастарды жетип жүрсүң. Кытайча окусун, арабча окусун. Ошону айтсаң, Мусулман болушубуз керек. ошону айтсаң. Ий, көрдүңбү? Аталар болду. Мына жаштарды буну окугала. Тагын Эч ким айткан жок. окуш керек. Анда эмне, ичип алып туруп иштеп алып жүрүш керек. Жок. Эмне? Коюңузчу, болду, тынч эле отуруңузчу. Баары чарчап кетип бараткан кези. Чарчасам, мен үлкөм айтып коятам. Бирөөмдү көмөк Бактылуу бол. Чоң эле киши. Мен билгенде баары сөйлөбүз, бирок Уяттай болду. шариятта беш жок да, тоник катталбайт. Ушу 5 жыл. Өзүңүз намаз. Жаштар, ушул беш şey. Жаман көрбөй. Ушул жашап аткан беш. Азыр бактуу. Сен адаштырдың кой. Убактылуу убакыт бул. Ой, ана убакыт өтөй. Ой, так коюп келдиңби? Ана көзгө кетекчи. Кына көз кетекчи азыр. Чубак жиндиби? Мухаммед жиндиби? Айт. Алар көрүп турган, олар билип турган. Билип турганда кана өсүп кетпес, мен да көзгө кетейин. Мен ошого аракет кылып атам уже. Иманымды топтоп атам, иманымды. Иман топтогондо кийин Силер дагы топтогула деп атам. Иманыңа мен баскыла деп атам. Ким барып келди? Ким барып келди? Барган барып келген акыры. Ким барып келди? Пайгамбарыбыз барып Давай, берген. ошол үчүн, туугандар, просто сиз биле жаштар караңгы билип болсун, бийлик керек. Буга.